Достор, америкалык дыйкандардын кара бүлдүркөнү, малинасы, кулпунайы өстүргөндөн кийин каяка кантип сатканы сиздерге кызыкпы? Анда бул видеону аянда чейин көрүңүздөр. Мен сиздерге азыр ийне жибине чейин айтып берем. Билесиңерде, 2024-жылдын ноябрь айында Америкага иш сапары уюштурганбыз. Ошондо биз үчүн ушундай сонун мүмкүнчүлүк жаралды. Анткени дүйнөдөгү эң кымбат мөмөлөрдү жыл сайын 5-6 миллиард долларга өндүргөн Driscoll's ишканасы менен тааныштык. Атайын уруксаат беришип, мөмөлөрдү кабыл алган базасына да кирдик. Эми кире бериши өзүңөр көргөндөй таптаза. Жолдорунун баары түп-түз. Быркыраган чаңды да, ар кайсы жерде жаткан таштандыны да көрбөйсүң. Биздикине окшоп чакага же жыгач кутуга терип алган дыйкандар көрүнбөйт. Баарынын айдаганы күйүүчү майды күркүрөтө ичкен пикап унаалары. Булардын дыйкандары мөмөлөрдү талаадан терип жатканда эле дароо атайын желим кутучаларга теришет экен. Эң кызыгы, терилгенден кийин 2 саатка жеткирбей ушул жерге алып келишет. Анда да дароо эле кабыл албай, даамы, көлөмү, өңү, айтор мөмөнүн бүт сапаты текшерген соң кабыл алынат. Андан кийин QR код жана баркод көрсөтүлгөн баракчаларды чаптайт экен. Мындай маалымат камтыган кичинекей барактар эмне үчүн керек жана кандай максатта аткарат сизге кызыкпы? Анда Мөмө YouTube каналыбызга кирип көрсөңүз болот, же болбосо кийинки рилсти күтүңүз.